Адам баласынын табиятынан өзү ушундай. Дүйнө жүзү боюнча дагы баардык мамлекеттерде көпчүлүк азчылыкка баш ийиш керек. Сөөктө тил жок. У нас сегодня существует три ветви власти: парламент, президент и правительство. Текшерүүгө алыш керек. Мээси жайында, жайында эмеспи? 27-апрелди 15-апрелге чейин узартып коелу деген эле ниет. Азыр ар бир минутта утурсак, бир адам бир адамга жуктурса, биздин утушубуз ушул болот. Ушундай бир ар кандай чакырууктар болуп жатат да. Бул жерде Министерство здравоохранения дагы турушат. Это очень чувствительный вопрос, очень чувствительный вопрос. Гомес ушу гомосекс жөнүндө. Ли Ку Юандын айтканы бар. Сөөктө тил жок. И соотечественники. Сөөктө тил жок. Соотечественников. Сөөктө тил жок. Мамлекеттин атынан сүйлөй ала турган азамат, бир тулпарды койгулачы садаган. Бир кагазды жазбай окуй ала турган бир азаматты койгулачы, айланайындар. Жалаң эле ушу мурдун тарта албаган жигиттерди алып барып алып туруп эле, жанакы качырды тулпар деп алып барып алып, маскарабыз чыгып аткан ошодон да.